Пробация органынын ишмердүүлүгү боюнча атайын семинар өткөрүлдү. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айрым мекеме уюмдун өкүлдөрү катышты. Аларга алгач пробация органы тууралуу маалыматтар айтылды. Жергиликтүү мамлекеттик администрацияга ошол атканбаган адамдын аткарбайт деген билдирүүсү керек да, кызыл күйүп керек. Коомго зыян келтирип, шектелген жарандын кылмышына карата иш козголуп, натыйжада жергиликтүү соттун чечими менен кылмышка шектүү делген жаран жазасын жеңил түрдө өтөө үчүн пробация органынын кардары болот. Дегенибиз коомго жана мамлекетке пайдасын тийгизип, жаза мөөнөтү бүткөнгө чейин акысыз иштешет. Жалпы республика боюнча 10 миңге жакын жаран пробация органынын кардарлары. Республика боюнча паспортташтырылган адамдар 200'ге жакын адам паспортташтырылды. Жумушка орношкондор 150 адам жумушка орноштурулду. Ошондой эле медициналык жардам көрсөтүлүп атат. Кайрдан кесиптик окууларды окуп жумушка орноштурулуп жатышат. Негизи жалпы санынан бизде эгер пробациянын 4 түрүн алып көрсөк, бир 10 миңге жакын адам бизге учуктап турат. Пробацияда 4 түрүн биринчи түрү бул сотко чейинки пробация. Бул жерден биздин кызматкерлер ошол сот учурунда айыпталуучуга карата социалдык изилдөөнүн негизинде корутунду түзүп берет. Ушул адамды ошол жабык мекемеге жибербей, коомдо калтырып, ошону кайра оңолго мүмкүн же мүмкүн эмес деген аткаруу пробациясында биз уже соттун чечими менен бизге эсепке турган адамдарды ошол соттун талаптарын аткаруу пробациялык көзөмөлдү жүргүзөбүз. Ошол эле учурда биз анын социалдык жактан коштоо жүргүзүп, аларга жардам беребиз. Мамлекеттик органдар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жана коомчулук өз ара тыгыз аракет жүргүзүп, пробациянын кардарына социалдык, укуктук, психологиялык жана юридикалык жардам көрсөтүшөт. Жыйынтыгында пробациянын кардарында оңолууга мүмкүнчүлүк пайда болот. Жалпысынан бул пробация институту болуп саналат. Пробация бизде азыр өтө жакшы өнүгө элек, бул өтө биз өнүктүрүш керек, колдоо көрсөтүш керек, себеп дегенде пробация көптөр түшүнбөй ошол семинарлардын аркасынан баягы толук маалымат алып атабыз. Себеп дегенде өзүдө правовой формада жакшы сөз бар. Бир күнөөсүз адамды камап жибергенче 10 күнөөлүү адамды бошотпогон жакшы дегенчи. Анысы кандай, ушул пробация ушул адамга бир экинчи шанс берүү, адамдын баягы жүрүм турумун оңдоп кетүүгө бир чоң шанс. Бизде мисалы үчүн райондо бүгүнкү күндө 55-56 адам пробацияда турат. Ошо бир квартал сайын кеңешме өткөрүлүп, алардын жүрүм турумуна бир аз болсо да бир оңдукка бурулуп калат да. Бүгүнкү күндө Талаш шаарында 69 жаран пробация органынын кардарлары. Алар менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу мэриясынын өкүлдөрү тыгыз иш алып барып келишет. Кокустуктан капыс бир окуяларга кабылып кылмыш кылган болсо, ал дароо эле соттолсо, анын биротоло тагдыры мындай оң тарапка түшүшү кыйын да. Ал эми пробация органында турса, булар түзөтүү жумуштарын жүргүзөт, буларга психологиялык жардамдар берилет. Ошон үчүн адамдын кийинки жашоосуна, коомго кайра аралашып, толук кандуу жашап кетишине бул пробация аябай эле чоң жардам берет. Ошондуктан биз бул пробация органынын иштешин күчөтүп, мындан ары дагы ушундай майда орто деңгээлдеги кылмыш кылган адамдарды түзөтүү багытында пробациянын иши күчөп, иштеши биздин мамлекет үчүн эң пайдалуу деп эсептейм. Ошондой эле пробация органынын кардарлары үчүн кайрымдуулук фонддорда иш алып барышууда. Бүгүнкү күндө ОЕСИС кайрымдуулук фонду Бишкек шаарындагы пробация органынын кардарлары менен тыгыз иш алып барышат. Өзгөчө жашы жетелүү өспүрүмдөрдү кайрадан коомго аралаштырып, максаттуу жашоого үндөп келишет. Бир гана психологиялык эмес, биз болсо аларга менторлук, психологиялык, көптөргө мына окуу тармагында да жардам берип атак. Анан кээ бирлерге гуманитардык жардам да керек болуп калат экен. Анан кийин көптөр ушундай балдар өзүн өзүн жоготуп алышкан да, ушул кайсыл жол, жакшы жолго барамбы же жаман жолго барып түшүп калат көптөр. Ошондуктан биз аларга мүмкүнчүлүк жөнүндө көп айтып беребиз. Пробация органы 2019 жылдын 1 январынан тартып иштей баштаган. Ушул аралыкта кылмыш кылган адамдар үчүн эркиндигинен ажыратуу түрүндөгү жазага соттолгондордун жашоосун оң тарапка багыттап, алардын кайра кылмышка баруусун болтурбай, кылмыштын алдын алууга болгон аракет өзүнүн натыйжасын берүүдө. Гүлжамал Багышбекова, Мелис Элибесов, Тилек Жоламанов, Талаш шаары.